Иштеген энем менен атакем экөөңөргө өмүр бою карызмын. Кадырын билем эненин, кадырлап сыйлап кетемин. Ак сүттүн ак ташкыйын го, ушул ыр сизге белегим, ушул ыр сизге белегим. Тамандагы бейиштин төрү менен жүрөктөгү мээримдин көлү менен бул дүйнөгө алып келген энелерди даңктаган, аталарды даңктаган «Атам менен энеме» программасынын кезектеги чыгарылышы. Биз бүгүн Ош шаарынын Кеңеш айылына келдик. Дал ушул айылда өмүр сүргөн, өмүрүн, жаштыгын, билимин, күчүн мамлекеттин өнүгүүсүнө арнаган, жашында түрдүү мамлекеттик кызматтарда эмгектенген Тасилкан эженин үйүнө келдик. Баатыр эне бир колунда бешик тербетсе, бир колунда мамлекеттин жүгүн артынып, аял экенине карабай, ушул мамлекет үчүн алгылыктуу жумуштарды аркалаган Тасилкан эженин өмүр баянын, турмуштагы кыйынчылыктарын, анан дагы бала тарбиялоодогу жетишкендиктери менен сиздер менен бөлүшөбүз. Эфирде «Атам менен энеме» программасы, бизден алыстабаңыздар. Менин эрким жолдоштукка беттесе, начар элем айтпас элем, сезбесең, ичим жаман туз куйгандай ачышат. Бирге окуган курбуларды эстесем, эстен кетпейт ар бир жаштын күлгөн ай, эстен кетпейт окуучулук күндөр ай. Уйкумдан серпилгенде алыс жактар, айылдын ак таңдары эске келет. Жолунун боз чаңдары көздөн учуп, көңүлүм өскөн жерге демерилет. Урматтуу көрүүчүлөр, биз ушул Тасилкан энебиздин жанына келдик. Өзү жашаган үйүнө. Мындай өзүңүздөр көргөндөй, баардык нерсени колго жасап, азыр Кеңеш айылынын мындай кадырлуу карысы болуп, эл башкарып, учурунда азыр неме, калктын сүймөнчүлүгүнө ээ болуп, аларга акыл насаатын берип жүргөн энекебизден маек алып беребиз. Демде отурасызбы, эне, ден соолугуңуз жакшыбы? Рахмат, уулум, рахмат. Жакшы, ден соолукту Аллахым берип атат, жакшы жашап атабыз. Мына эки кылымды аттап койдук да биз. Эми мен ошо төрөлгөндөн баштап эле ушу элди сактап калсам деп врач болгум келет эле. Окуп жүргөн биз пионер болгонбуз, комсомол болгонбуз, коммунист болгонбуз, баары немени аттап өттүк. Анан кийин биз 70-жылы 10-классты бүтүрдүк. Кеңеш орто мектебинде бүтүргөндө бизге директор болуп Хамирахан Каримова деген аял эжекебиз келди. Келгенде айтты: «Мен, — деди, — поликлиника салам, больница салам, менин өзүмөн кадр чыгыш керек», — деп, биздин Кеңеш орто мектебинен беш кызды тандады, отличник кыздар. Анан мединститутка апарды. Апарып, аркабыздан барбай койду. Анан бизди жыгытып койду. «Подкурска жазылгыла», — дейт. Жазылбадык. Анан жыгытып койду. Анан келе бердик. Келгенден кийин анан ушу врачтан көңүлүм сууп, анан торговый техникумга тапшырып, торговый техникумду бүттүм, завмаг болуп иштедим. Анан кийин эки балалуу болгондон кийин бухучетту окудум, бухгалтерский бир жылдык орус группаны окуп, 80-жылы мал чарбасына хозрасчетный бухгалтер болуп иштедим, садоводстводо иштедим, параллельный магазин дагы алып бардым. Ошентип сегиз уулду тарбияладык. Сегиз уулду тарбиялап, баланы тарбиялаганда дагы төрөлгөндөн баштап эненин ичинен тарбиялат экен балачы. Ошондуктан эмне үчүн анткенибиздин себеби, эне туура тамактанса, туура иштесе, туура жүрсө, балага ошол таасир этет экен да. Анан сегиз уулуму тарбияладым, балдарым жаман чыккан жок, баары жакшы чыгышты. Бештен уйду саап, фляг фляг сары майларды жасайт элем. Баягы биз эми сары майдан башка майды билбейт элек да. Ал мезгилде ичкенибиз айран, сүт, жарма. Ошол мезгилде вообще оору жок эле. Анан балдарым, мен ушу товарлардын баарын мындай абышкам неме минет эле да, товарлардын баарын Ош райподон алып келет элем, импорттун баарын сатам. Дос ошончо шаардан достор келет, уйларды саайт. Ысык нанды жаап берип койсоң, бир чарадан мычкыманы кылат. Балдарым сүйүнөт: «Аш энелерим келди, эми биз сүт тартпайбыз, уй саабайбыз», — деп. 5тен уйду саап, нанды жаап, нанды түнү жаап, түнү кир жууп, ошентип ушу сегиз баланы тарбияладым. Ал мезгилде памперс каякта, жалай каякта, ползунка каякта? Жок. Эртең менен турабыз, 5ке бөлөйбүз, обедте бир чечебиз, кайра бир. Азыркыларыңа мына азыр жети келиним бар. Бир балам эми 2006-жылы Аллага керек экен, СНБнын Альфасында террористтерди кармап, машина жарылып өтүп кетти, 81-жылкы балам. Азыр жети келиним бар. Азыркы келиндерге бешик алып келсе, башы чайкалып калат, башы жалпайып калат дейт. А биз жалпайбай эле ошончо баланы тарбиялап, чоңойтуп, келиндерге берип койдук го. Ошол балдарыбыз акылдуу чыкты. Баары балдарым мамлекеттик иштерде иштешет, кызмат кылышат, кызыл диплом менен бүтүшкөн. Сегиз уулду тарбиялап, чоңойттук, мына баатыр эне болдук. 90-жылы элдер, мен унга кетип калыпмын. Бир маалда Кара Сууга барсам эле, комендант час болуп калды. Анан келдик, келсек, буга ака эки машина алып келдим эле, бир тележкени алып калды. Ошондон согушта дагы биздин Жапалак Оштун жүрөгү деп, жапалактыктар тамак аш, бул магазинден бар продукта ошо биз тейлеп турганбыз. Ошон үчүн эл баатыры деген дагы орденим бар, алганмын. Анан эми баягы эл башкарып, ушул элдин кызматында жүрүпсүз да. Анан бир колуңузда бешик, бир колуңузда мамлекеттин иши, аял кишиге кыйын эле болсо керек бул. Аял кишиге кыйын эле болот, бирок түгөйүм дагы жакшы адам эле, мени менен теңме тең жардам берет эле. Тамакты өзү жасап коет эле, балдарга жардам берет эле, тамак ашты жасайт эле. Мен чуркасам чуркап, жүрсөм жүрүп, анан биз ошентип замак болуп жүрүп, 96-жылы бар жок неме сатылып, Акаев бар жок жок кылгандан кийин магазинимди сатып алдым. Анан кийин элдер келип: «Ушунча жыл элдин камын көрдүң, элге барып продуктыларды ташыдың, бизге жардам бердиң». Карызга берет элем баягы балдарынын контрактына, кыздарынын контракттарына. «Эми сен эми эл башы болуп иштеп бересиң», — деп, 96-жылдан анан эл башкарып, үлүштөрдү бөлүп, 100 гектарлап кайрак үлүштөрдү, тележка болобу, ат болобу, машина болобу, чалдар менен, балдар менен чыгып иштедим. Ошол мезгилде биз иштеген маалда, эл башы болуп иштегенде 400 сом айлык эле, 400 сом. Эртең менен чыгып кетет элем, кеч келет элем. Күн бүркөлсө, түгөйүм экөөбүз кетменди кармап алып, алыштарды бекитет элек, сел келет эле да. Азыркы мезгилде жакшы, азыркы эл башчылардын айлыгы көп. Биз 400 сомго ошентип эртең менен кетип, анан Хамракан Каримова директор эжебиз, эжекебиз Ош базарын салды Бишкекке усталарды алып барып. Баягы бизде овощ бар, жашылча бар, сүт ферма, жашылча, алма бак, ошолорду сатканы келишет эле справка деп. Түн жарымда, 2де болобу, 1де болобу, шарт турат элем дагы, справка жазат элем. Справка жазбасаң, овощторду өткөзбөйт эле. Ошентип кыйналып, бир айылда светти дагы орозодо өчүртпөйт элем. Светти өчсө эле, ана жерде. Арзыбай деген ачтан бар эле, эмне свет өчтү деп келет эле. Ошентип иштегенбиз. Азыркы эл башчылар жыргап жүрөт, айлыктары көп, анча мынча чогулушка чакырса дагы нормальный барышпайт. Бизге окшогондорду вообще айтпайт. Мына немеге, курултайга эки жолу койдум кандидатурамды. Мына Жапалак айыл өкмөтүндө 13 айыл бар. Ошол 13 айылда 6000ден ашык калк бар. Ушу бир мен аял койсом, мени өткөзбөдү, көрдүңбү? Мен ушу көйгөй, элдин көйгөйүн ушу айта турган, эң биринчи больницаларды, мына частный больницаларды, ошо окшогон элдин ичиндеги көйгөйлөрдү айтайын десем, бири дагы. Мына Жапалак айыл өкмөтүндө 13 айыл болсо, 6000 жашоочу болсо дагы, бир аялды өткөзүшпөдү. Тең укуктуулук жок бизде. Тууган урук чалдар, мына айылдагы бир эле, бир экөө эле чыгып бакырып койсо, аял киши каякта башкарчу эле, аял каякта болчу эле, делегат деп койсо, кала берет. Уулум, теңдик жок да бизде. Эми мына жаштар өсүп атат, жаштарды коелу, ушу жаштарды неме кылайлы. Мына бүгүн эми ушу жети балам бар, 40 неберем бар, 10 чеберем бар. Баары мына окуу ачылып калып, баары мамлекеттик иште болуп келе албай калышты. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, баягы энекебиздин жашы 80ге таяп калса деле, бирок ушул мамлекет дагы деле, карыса деле, мамлекеттин иши көз салып, андай кылыш керек, мындай кылыш керек деп, эми баары бир көнүп калгансыз да. Көнүп калганбыз да. О, балдарым айтып атпайбы: «Апа, сизге эмне кереги бар, сиз дейт, жөн эле отурбайсызбы?» — дейт. Себеби пособие алгандар дагы мага келет, кандай документ керек деп, пенсияга чыкпагандар дагы келет. Эми мен көп жыл иштеп, тааныш болуп калганмын, анан жардам берем да, жол жобосун билем. Анан кийин азыр көбүнчө эле паспорт маселеси болуп атат. Анан мына жашоо дагы кыйын болуп калды, көп балалуулар жашаш кыйын болуп атат, баары жок, кымбатчылык. Бирок берген пособия эмнеге жетет эле? Анан паспортторун алып берем, эл баатырына барып чыгарып берем. Менин келиним, алтынчы келиним, жетинчи келиним кой, эми бириң баатыр эне бол деп атып, жети балалуу болду. Эми быйыл баатыр энени алат. Немени, алты балага былтыр алып бергенмин эне даңкты. Калгандары жакшы. Эки келиним алтыдан бала, эң немеси төрт, эң кенже келиним үч баласы бар, жакшы. Мен айтып атам да, төрөгүлө, ушулар биз кыргыздар көбөйөлү да, Кыргызстанды өнүктүрөйлү деп атам. Эң аз неме биз болуп атабыз да азыр. Анан ким багат дейт. Ким бакчу эле? Алла багат, мамлекет багат деп. Ошол, балам, ошон үчүн балдарды тарбиялагандагы эркек балдарды, күйөөлөрүн тарбиялаш, коомду тарбияга өнүктүрүш үчүн дагы аялдын салымы өтө чоң, балам. Айтып коет го: эркек тышкы тон, аял ички тон деп. Балдарды дагы, кыздарды дагы баарын аял, эне тарбиялаш керек да, уулум, эне тарбиялаш керек. Азыр деле эми үйдө отуруп, жөн отурбай тоокторду багат экенсиз. Анан төө кушка кандай келип калдыңыз? Төө кушка ошол 5-6 жыл болду. Мынабу интернетти көрсөң эле, төө куштарды багат, анан жумурткаларын көрөсүң. Ошон үчүн анан ушу төө кушту дагы багайын деп, балдарым алып бер десем, алып берип жардам беришет. Балдар карайт, мен контролдоп эле коем, балам. Балдар төө куш багат. Бир индюк бактык эле, индюк жакшы көрүп, башка жактан алып учуп кетип калат экен, аны бакпай койдук. Өрдөк багабыз, өрдөк. Караганда эрмектеп, э? Эрмектеп. Балдарга ошентип алаксытып койсоң, өздөрү менен өздөрү мээнет болот. Неберелерди. Ооба, биз контролдоп эле коем. Энем менен атакем экөөңөргө өмүр бою карызмын. Алып эчтеген. Төшөктөрдөгү оймолор өзүңүздүн колуңуздан. Биз мынабу төшөктөрдү дагы биздин убагыбызда ата энебиз ушуга турмушка чыгасың дегенсе, чыгат элек. Анан болуп коет эле. Болуп койгондон кийин бир ай, 2 ай срок коет эле. Ошондо анан туш кийиздерибизди тиккен. Тиккенбиз да, жазып дагы тиккенбиз, мынанчанчы жыл деп. Мыналарды дагы биз эми илгерки чийбаркуттар хб жакшы да, азыр модага карап эле. Анан баягы айтып калбадыңызбы, биз ата энебиз эле чечип койчу эле, ошол ата энебиз тиебизин дегенге, сиздики деле ошондой болгонбу? Ошондой болгон да. Көрүп жүргөн эле адамга турмушка чыккансызбы же ошол той күнү көргөнсүзбү деген? Жок, биз ушул айылда эле бирге чоңойгонбуз. Кайын сиңди менен 10 жыл бир класста окуганбыз. Ол аяш акам болуп, акам менен дос болуп жүргөн. Анан бир маалда эле олордун ата энеси барса эле, ушуга беребиз деди. Биз тийбейбиз десек дагы, мени уят кыласыңар, бир сөздү эки кылбагыла деп койсо, калып калат элек да. Ошентип эле жүргөнбүз биз. Теги эле бир сүйлөшүп, сүйлөшкөнгө тием, андай мындай дебейт элек да биз бала. Материалдык байлыгына деле карабайт элеңиздер? Жок. Машинасы барбы, үйү барбы да? Биз материалдык байлык эмес. Мен мына азыр мынаяктагы үйдө келгенбиз. Биз келгенде ылай шыбак экен, ылай шыбак. Фундамент куюптур, фундаменттин чукур бойдон. Ошол үйгө эле келгенмин. Келип алып, анан кийин тажиктер келип үй урат эле. Бир кошунам айтты: «Мен сарай салам, сен кухня сал», — деди. Кошунам Бурма деген эжебиз, кошунабыз эле. Анан мен бир комнат эле, төрт төрт кылып эле дубал ургузуп, ошол үйдү актап эле, ошо бир комнаттан анан бөлүнүп чыкканбыз. Бул жерде төрт комнат үйүбүз бар эле, бул жерде беш комнат. Баягы келиндерим баары экиден, эки комнаттан, эки комнаттан чыгат эле да. Бул жерде серибиз бар эле, жык жанатан эле тийип турат эле жанатан алып. Анан кийин келиндер ушул үйлөрдөн баары чыгып кетишти. Бул келин менен баланын жашабаганына дагы, кыз менен күйөө баланын ажырашканына дагы эне себептүү. Себеби мына мен жети келин алдым. Эми бул кыз бала бир чөлкөмдөн бир чөлкөмгө келет, башка үй бүлөгө келет. Ошондо аны үйрөтүш керек да, тарбиялаш керек да. Эгер балам жашасын, кызым жашасын десе, эне катуу туруш керек, эне айтыш керек: «Эй, кыз, таш түшкөн жерде оор, түштүңбү, ошол жерден кетесиң», — деш керек. Мына мен жети келин алдым. Жети келинде дагы эле айып жок болот дейсиңби? Бирөөнүн баласы, бирөөнүн колунан келбейт, бирөө кирди чала жуат, бири тамакты жакшы жасабайт, нан жаппайт, уй сай албайт. Ошого кайнэне себептүү. Биз энелер ошо келген келинди дагы тарбиялашыбыз керек, ошо кыздарды дагы тарбиялашыбыз керек. Сен ошол жерге түшкөндөн кийин чыдайсың. Азыркы балдар, азыркы келиндер мынтет экен: балдар сүйлөшсө, «Самолет эмеспи?» дейт экен. Аэропорттон. Аэропорт. «Аэропорт эмеспи?» дейт экен. Эмнеге десе, баары чогулуп ошол жерге келет дейт экен. Андай эмес да. Мына келсе, мына менин келиндерим келет эле, баарыбыз чогуу жашаганда, баары алты балам алты нерсени көтөрүп келип, холодильникти толтуруп коет, кемчилдик жок. Эмнеге аэропорт болот, тамактар келип турса? Ошолорго мен каршымын. Бирок мынабу кийим, мына кийим, улуттук кийимдер, каада салттарды биз ушу өзүбүздөн кийинки муундарга калтырышыбыз керек, балам. Мына автобуска чыксаң, бир чачтары сейкелген кыздар чыгат десең, жазып алат саксайтып. Анан мен сурайм: «Эй, кызым, чоң энең барбы?» — десем, «Бар», — дейт. «Тайэнең барбы?» — десем, «Бар», — дейт. «А болсо, эмне чачыңды жазып жүрөсүң? Өрүп албайсыңбы же түйүп албайсыңбы? Мурда күйөөсү өлгөндөр чачын жазган», — десем, үндебей калат. Ошо тарбияны, мына тарбиялык сабактарды киргизишибиз керек, ыйман сабагын киргизишибиз керек. Биз азыр энелер катуу турбасак, мына улуттук каада салттар дагы жок болуп кетип атат. Эмне кереги бар? Мына ресторанда койлорду союп, бар жок сойбой эле, улуттук баштагы эле заманды кылып эле, улуттук кийимди кийип барып, анан эле үйдө кылсак боло берет тойду. Баары эле акчаны, азыр кымбатчылык дейбиз, акча көп, заман жакшы үчүн ушу ресторандарда той кылып атабыз да, ошон үчүн чачып атабыз. Кечээ мен бир иним неме алды, келин Бишкектен алды. Барсакчы, бир жылкы союптур. Биз эми 20 кудалар болуп, 20 балдар болуп, 40 адам бардыкпы. Бир жылкыны союптур, беш кой сойду, беш кой. Бөдөнөнү айтсаң, бөдөнө. Бөдөнөнү бышырып, бүтүн бойдон шорпого салып алып келсе, биз эми мактанабыз деп атабыз да. Бөдөнөнү, мынандай бөдөнө жедик дейбиз деп. Контейнерлерге салып берсе дагы, о төкүштөр жеди. Көрдүңбү? Ысырапкерчилик. Ысырапкерчилик. Ошон үчүн баары мына калыңды дагы кыскартышыбыз керек. Каада салттарды дагы кыскартышыбыз керек. Калыңды мына, мисалы үчүн, калыңды алат экенбиз, алып берет экен, журкандарды кылат экен. Ошо журканга ким жатат азыр? Эч ким жатпайт. Мына мен акыркы сегизинчи келиним, септери ошол бойдон турат. Ону алып чыгып жаям, кайра алып кирем. Өздөрү Бишкекке кеткен, жалаң плед. Азыр эми кыз бала, кыздарды берсек дагы, уулду үйлөсөк дагы, ысырапкерчиликти кыскартышыбыз керек да. Ошого биз, мына карыялар, ошо эл менен жүрүп, ыйман сабактарына катышып мектептерде, ошону биз жашаш керек дейм. Мына жаштар, жаштарды айтсаң, көнөт, жаштар көнөт. Ошону кыла турган биз энелербиз, балам. Эне, мисалы, жаштар деп калдык. Эми азыр жаштар баягы сиздердин жаш кезиңиздерде, 80-, 70-жылдары карылар үйү дегенде кыргыз улутундагы карыялар дээрлик болгон эмес да. Азыркы убакта бул сан арбып барат да, кыргыз апалардын, кыргыз аталардын. Буга эмне себеп деп ойлойсуз? Мен бугачы ошол, мисалы үчүн, балдарыбыз болсо, ошо балдар өзү эле себеп. Ушуга баягы келген келиндер да, мынабу ошол сүйүп алдым эле, менин аялым эле деп, ошол аялынын тилине кирип апарып коюп атат. Болбосо бар жок жакшы. Биздин убакта бизчи, биз мынантип келип ата энени сыйлаш керек, боюбузда бар болгондо эң кээп алып өтчү элек. Азыр андай эмес да. Азыр баардыгы ушу энелерден, эне тарбиялаган кыздардан болуп атат. Жакшы балдарды тарбиялап койсок дагы, баягы апаңы жогот, апаң апар, апаң антип койду, мынтип койду десе, ошодон болуп атат. Бир немени уктуң беле сен, бир макалды? Баягы баласы келсе дагы эле оозу тынбайт экен, оозу тынбайт экен. Анан келин айтат экен да: «Сенин апаң теги эле тойбойт, бар жокту жеп бүттү, карыялар үйүнө апарып кой», — дейт экен. Ошону анан кийин апарганбы же өтүп кеткенби, караса, баягы өрүктү мүлжүп, өрүктү шимип жүрө берип, өрүк өнүп кеткен экен таңдайына. Көрдүңбү, балам? Бугачы азыркы тарбия көрбөгөн кыздар айыптуу. Апаң анандай, апаң мынандай, апаң жеп койду, апаң мынтип койду десе, ошонун сөзүнө кирген. Эми акылдуу балдар көп, бирок ошо сөзүнө, аялынын сөзүнө кирген балдардан болуп атат бул. Тарбия көрбөгөн балдардан болуп атат. Болбосо бизде каякта кыргыз, каякта карыялар үйүнө апарчу эле ата энени? Апарган эмес да, балам, ошон үчүн. Баягы тарбияны эми мектепке эле таштап койбой, үйдөгү тарбиядан башташ керек да. Үйдөн башташ керек, үйдөн. Фундамент мектепке эле коюп койбош керек. Эне деген мектеп жакшы болмоюн, коомчулукка жакшы балдар чыкпайт да. Чыкпайт, туура айтасың, туура. Эне жакшы болуш керек, үйдөн. Тарбия үйдөн башталат да. Эң негизги биз алыш керек моюнга, аялдар. Аялдар жакшы болсо, ошо ажырашуу дагы жок болот, кыздары дагы ажырашпайт, балдары дагы ажырашпайт. Мына менин жети балам. Кичине мен бир нерсе деп коеюн, чокусуна бир коюп айдай берет эле. Ошону жаап жаап, мына эмдигиче, мына азыр жетинчи келиним отурат. Мен бир тур деген аял эмесмин. Ушу жашымда дагы эле 92-жылы, 90-жылы келин алдым. Ошону дагы тургузбайт элем. Мен өзүм ишимди аткарат элем дагы, тур дебей кетип калат элем. Ошол келиним азыр байбиче болуп, беш уулду тарбиялап отурат. О, тур, иш кыл деп запкылаган болбойт, ол өзүнүн ар жагынан эле. Мен мына эмдигиче мен киримди бир дагы келиндерге жуугузбайм, машинкага дагы жуугузбайм. Өзүм таза немелер менен, порошоктор менен өзүм жууп алам. Бир жумада бир жууп алам. Машина алып беребиз, условия кылып беребиз дейт. Условиянын эмне кереги бар? Улгаят таңалар тез эле. Тирүүндөң сыйлап алалы, өткөн соң баары кечеле. Тирүүсүндө сыйлап алалы, өткөн соң баары кечеле. Тирүүндөң сыйлап алалы, өткөн соң баары кечеле. Тирүүсүндө сыйлап алалы, өткөн соң баары кечеле. Темир кур кемселөө ак калпагым, кээ бирөө билбей жүрөт анын баркын. Элиме белги берип тааныштырган, атыңдан кагылайын, кыргыз калкым, кыргыз калкым, кыргыз калкым, атыңдан кагылайын, кыргыз калкым. Үйүнө конок келсе, жүзү жарык, кой союп сыйлай билген ата салтын, кызытып кымыз берип май жегизген, салтыңдан кагылайын, кыргыз калкым. Кызытып кымыз берип май жегизген, салтыңдан кагылайын, кыргыз калкым. Э, бале. Менен.